Ассалому алейкум, урматтуу көрөрмандар, урматтуу улуттук оюнубузду сүйүүчү сайыпкер балбан агайын, бир туугандар! 2025-жылдын 28-декабрь күнү Жалал Абад облусу, Ала Бука району, Көк Сереги айылыбыздын тургуну Түрдүмат акебиздин уулу Шайыр палбан уулдарына той берип атат. 28-декабрь, эртең, кудай буйруса. Бүгүн 27си согум сойду. Анан ушул Шайыр палбандын тоо жактагы үйүндө болот экен, кудай буюрса. Ушул жака ниет кылган экен той ээзи. Көк Сереги айылыбыздын центринен келе бергенде, түп түз келе бергенде, могу дөңдүн оң жагында могу үй турат, Ашырал акенин үйү. Ал эми могу дөңдө сол жакта шейит мазар сеткадан тартылган, могу лестницалар көрүнүп турса керек. Ушул жерде бир жолу бар, ал бир аз чукурураак экен, этият болосуздар. Анан келе бергенде сол жака буруласыздар, могу жолго саласыздар, кененирээк поворот алып туруп, ушул жака саласыздар. Анан могу жерде да жазуу турат баягы, мынакей, көрдүңүздөрбү, сууга түшпөгүлө деген, түшүүгө мүмкүн эмес деген жазуу турат, эскертүү. Ушу эстеп калыңыздар ушуну. Анан ушул жерден, ушул эскертүүдөн өткөндөн кийин кененирээк поворот алып туруп, чоң машинага кайрыла албайт, жогорурактан кайтып келип туруп, ушул жол менен түп түз келесиздер дагы, мына кум төгүп, бир аз жолду оңдоп койгон. Эртең обедтен кийин негизи эле бул жер, жол ээрип атат, туугандар, себеби жамгыр, кар жаады да. Анан батып калбастык үчүн чоң машиналарды ылдыйракка коюп, дагы өзүңүздөр билесиздер, аттарды минип чыгып барсаңыздар деле болот. Кудай буюрса, сиздерди эртең Шайыр палбандын үйүнөн күтөбүз. Келип, көңүл ачып, ойноп, Аллах Таала буйруган байгени алып кетиңиздер. Азыр мен баргача жолду да тарта барам сиздер менен бөлүшүп, андыктан биз менен чогуу болуңуздар. Ушул жол менен келесиздер. Эртең эми билбейм, күн кандай болот, кудай билет. Эгер ээрип былжылдаса, чоң машиналарды ушундай жерлерге токтотуп эле, эми менин сунушум да, дагы үйрөтүп атат дебеңиздер, туугандар, аттарды байпактарын байлап эле минип чыгып барганда эле оң болот. Азыр баргыча жолду көрсөтүп барам. Азыр тоңголокто чыгып кетип атабыз да биз, катып тургандачы. Эртең ар кандай учурда келип калат да адамдар, бирөө эрте келет, бирөө кеч келет. Мана бияка салып. Бияка салгандар батат, ушу оң жака сала бериш керек. Шайырбектин тоюнун шылтоонда жолу да бир аз оңолуп калды, мынакей. Участок бериш керек экен. Жол оңдогонго 90га жетпей калып, ат эле мындай жерге адамдар менен. Машина жүрө берип, бирок тегиздеп коюп туранчы эле, кечегиден деле тегизделип калыптыр. Өткөндө сол машина түгүнө түшпадыңыз да. Батып калып кеттим го. Бир могу сүйлөгөндө түшпады элең. Мынакей, достор, ушул жерде бак бар, бактан да өтөсүздөр. Кишилер жаман экен. Ошол үчүн бир аз камерабыз да кыбырап кетип атат, туура түшүнөсүздөр. Ушунчалык силерге бөлүшүп көрсөтүп атканыма ыраазы болуп, көрүп, лайктан басып, комментарийден артыбызга дуба кылып коесуңар. Я бисмилля, ушул жерден ашып кетсек. Кудайга шүгүр, чыгып кеттик. Баллондорум жазкы эле тайып кыйналам деп эле, кыйналбадым, Кудайга шүгүр. Ананыраак эригенде таят да бул жерлердечи. Ушул жол менен түп түз келе бересиздер. Ушул жол алып келет до конца. Эртең дагы тоңголокто чыгып кетсек болот экен, а? Үйгө келе бересиз саарда эрте. Мынакей, достор, тойконага да келип калдык, кудай буюрса. Чоң машина чыгат. Эгер ушундай тоңголоктон чыгып алса болот, кудай буюрса. Жакшы ниет кылып турайлы. Шайырбектин үйүнө жакындашып калдык. Эртең улак чабуучу ат майдан сол жагыбызда, экрандын сол жагында. Тойконобуз оң жакта. Кандай жакшы көрүнөт, а, телефон. Теп-түз көрүнөт. Тойконо ушул теректердин астында, достор, азыр көрсөтөм. Неге коесузбу? Ылдыйраак коебуз. О, боз үйлөр тигилген, мынакей. Мынакей, достор. Сиздер үчүн боз үйлөр тигилип, эл ушул жерде кызмат кылып атат. Тууган уругу, достору. Тойконо ушул жер. Мынакей, достор, тойконого келдик. Кудай буюрса, сиздерди эртең ушул жерден күтөбүз. Келиңиздер. Айтыңыз. Бисмиллахи рахмани рахим. Мына менин уулум Шайрыбек үмүт кылган экен. Мына бүгүн баардыгыңар көзүңөр, баардыгыңар билимдүү, акылдуу, эстүү балдардыңар, келип отурдуңар, куш келипсиңер. Баардыгыңа мен кулдугум бар, урматыңар чоң, илимиңер бар. Мен эч элем, балам бактылуу болсун, тойлордун үстүндө той кылып, той алдында элдерди кундандырып, эл менен сүйлөшүп, тапкандарын чачканына мен чоң кубанычтамын. Баардыгыңар куш кепсиңер, үкөлөрүм, туугандарым, баардыгыңа өмүрүңөргө өмүр кошулсун, тилегиңерге тилек кошулсун, дайым тойлоп жүргүлө. Мына биздин Ашим молдобуз, кудай кааласа, умарага барып келди. Бул таза болду да, таза болду. Бул эми каалаган жерине барып, имандуулукту кылса да жарашат, башканы кылса да жараша турган болуп калды. Биздин эң таза молдобуз ушул болуп калды. Кудай кааласа, өзү жуудуруп, Алла таалама сыйынып, умарага барып келди. Умаралар кабыл болсун, бала чакаңардын өмүрүнө өссүн, оюңарга ой кошулсун, тилегиңерге тилек кошулуп, эл үстүндө жүрө турган балдардан болгула. Элди урматтай турган, сыйлай турган силер болдуңар, элдин көркүн ача турган силердиңер. Илимиңер бар, билимиңер бар. Мен эч силерди эме кылбаймын, дайым мен колдоймун. Бала чакамдын мына тоюна келип турдуңар, куш келипсиңер. Менин балдарым дагы будан дагы чоң тойлорду өткөрсүн, келин алсын, кызын берсин, улун үйлөсүн, тууган урук менен, эл журт менен бирликтүү болсо, бул той боло бере турган той. Биздики эмес, элдики той. Биз только келип кете элебиз. Биздикин эл чачып бере турган. Эл журт аман болсунгула, баардыгыңар тынч болгула. Силер дагы тойлоп, той бергиле, тоюңарга барайлык, бар жакшылыгыңарга барайлык. Менин тилегим баардыгыңар Көк Сирек айылындагы тууган урукка, баардыгына ийилип салам айтамын. Баарыга тынч болгула, тоюңарга той кошулуп, баардык жерде атыңар чыгып жүргөн элек. Мына эми кудай кааласа, Көк Сиректин аты кайра келе атыр. Мурда Көк Сирек деген тойлордо баардыгы токточу эле. Тажыбай ака рахматы, Тажыбай ака рахматы айтып койчу эле. Асал десе, баардыгы айтчу эле: «Э, Асал деди, булардан эме биз эч нерсени ала албайбыз, ушулардыкы той», — деп. Мына кудай кааласа, кайтып келатыр, балдар чыгып атыр, биринчиден аттар келип атыр, кымбат кымбат аттар минип атыр. Балдарга рахмат, дайым тойлоп жүргүлө. Ашим молдолугуңа кыла бер, эл сага сыйынабыз. Мына бул жерде дагы бир экөөбүз илими бар, баардыгың бири бириңди сыйлап, бири бириңди урматтап жүргөнүңөрдү биз кубанабыз. Дайым тойлоп жүрө бергиле. Алла өмүрүңөр узун болсун, байлыгыңар ача берсин. Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Жараткан Аллах субхана таала хамды саналар, пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга салам салаваттар болсун. Урматтуу мусулман бир тууган Турмат аке, тоюңуз кут болсун. Небере тойлору көрсөткөндө миң миң шүгүрлөр болсун. Алла субхана таала ушуну көрсөткөнүнө шүгүр. Кудайым Алла таала ушунчалык нерсени, наз неметти берген экен, булардын шүгүрүн айтып, буларга тооп кылып, бул нерселердин берген нерселерине амалыбызды кылып, намазыбызды окуп, Рамазанда орозону тутуп, я Аллах, сен жараттың, сен бердиң ушул наз неметти, ушуларды Алла субхана таала берди, ушулардын жакшылыгын көрсүн, насип кылсын деп дуа кылган экенсиз. Дубаңызды Алла кабыл кылды. Мына ушу бүгүн Шайырбек элге, журтка дасторконун салып: «Э, Аллахым, ушу балдарымдын, ушу үй бүлөм тынч болсун, ушулардын акына бир дуа кылып, элде журттагы салтты бир тамаша кылып берейин», — деген экен. Алла таала ниеттерине жеткизди. Мына эл алдында дасторкон жайып отур. Мына бул кечээ 2-3 күндөн бери бул кишилер, мына Нурлан каерде болсо тойду жакшы алып барып, биздин үкөлөрүбүз, бул да окуган жигитти да, каерде болсо кандай нерсенин баардыгын туура чагылдырып, туура нерсени кылып, эл журтка ушунча кызмат кылып аткан экен. Нурланбек, өмүрүңүзгө Алла таала барака берсин, имандуу, инсаптуу уул кыздардан насип кылсын, оору сыркоодон сактасын. Эмне дейт элек, атың ким эле, уулум? Байдөлөт. Мына ушул жигиттин бүгүн сүннөт тою экен. Алла субхана таала, амин, Байдөлөттүн Алла таала өмүрүн Алла барака берсин, ыймандуу, окумуштуу, илимдүү, билимдүү кылышты Алла буга насип кылсын, атасына, энелерине мээрибан болушту Алла таала насип айласын. Кудайым оору сыркоодон, кырсык курсугунан сактасын. Ата энеңдин хакына, калайык журттун акына бир илимдүү кары карыя болуп, дин исламды. Тугун көтөргөн жигиттерден болуп, Алла насипай лазым. Ушу дасторкондордо ушу кечетен кайсы күндөн башталгандан бери болуп аткан дубаларды Алла Таала кабыл кылсын. Ушул жерде ак элечек энелерибиз, ак калпакчан аталарыбыз отурган экен. Ак элечек энелер, ак калпакчан аталар берип турса баталар, болбойт экен каталар деп, кыргыздын нак акыл сөздөрүн Алла Таала биз ынанабыз. Алла Субханала Таалага сыйынабыз. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын үммөтүбүз. Алла Таала акыретибизди абад, жайларыбызды жаннат, акыретибизди абад кылсын. Өткөндөрүбүздү рахматы, шахстай жаннат кариби рахмат кылсын. Тоюңуз тойго улансын, тойлоруңуз ханна болсун. Ушу балардын өмүрү Алла барака берип, той баларынан келечеги кең болуп, балдарына Алла Таала насип кылып, чоң тойлордон болуп, Алла насип айласын. Рахмат. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Омун дейбиз. Ушул экөөбүздүн тою маарек болсун. Тоюна келген тууган, урук туугандар, кош келипсиздер. Ушу Бай-Дөөлөттүн тою ширин болсун. Келген коноктор аман эсен шаңдуу тойду өткөрүп, курсанчылык менен үйүнө аман эсен жеткен болсун. Бай-Дөөлөт байлык, дөөлөт алып келген жигиттерден болсун. Исламий бала болсун. Келечекте балалуу чакалуу болсун, чоң жигит болсун, Кыргызстандын керегине жараган, эки дүйнөсү абат болгон балдардан болсун, Кудайым яраткан экен. Жаман көздөн, жаман сөздөн сактасын. Кырсык апаттарынан өзү асырасын. Кудайым ооругандардын ооруларын ашпа берсин, көз азиздердин көзүнө нур берсин, жалгыз жүргөндөрдүн бакты ачылсын, сапар кеткендердин сапарлары бейкатар болсун, заманабыз тынч болсун, Кыргызстаныбыз өнүгүсүн. Биздин башчыларга, жетекчилерибизге Кудайым ден соолук, бактылуулук берсин, ынсап, ыйман берсин, эли журтубуз бай болсун, Кыргызстан өнүгө берсин. Кыргызстан азыр өтө бир өнүгүп кетти. Биздин коңшу өлкөлөрүбүз суктанган мамлекеттерден болуп баратыр. Ушул кетиштен Кудайым жаңылтпасын, Кудай бере берсин. Кыргызстан эң алдыңкы өлкөлөргө жетишсин. Тойлор боло берсин, айылыбызда той болсун дайым. Тойлор тойго улана берсин. Бактылуулук, ден соолук тилейбиз. Аллаху акбар. Рахмат. Мыналардын ушул айткан мына о Көкташта Корчаканын тажияден келатырып бирге келдик. Анан бу жерде акча бердим. Акча берсем, акчанын жарымын кайтарды. Анан эй, ала бер десем, сиздин тоюңузду алам деди. Мен Мен оны тим эле айтып койдум. О тойду мен окуткан эмесмин да. Болду, тим эле айтсам. Мен билбей эле айтып койгом. Тоюңузду алам деди. Тойдо бердим. Тойго Алла. Туш келдик. Насип кылды, мына келдик, бирдиктик экөөбүз. Мына бул сөз дагы оңой эмес. Бекеринен эмес да, бул өзү остон чыккан сөздү фариштелер омун дейт деп, бул каралар айтат, мына ажылар айтат. Бирок ушундака деди. Бу эч укпадым го мен деди. Оозуна салган да, бул кишинин тилине салган. Эй. Ия. Эми ошол Салам кылды деди. Муну алганы жакшы болсун, алганы рас болсун, бирок кам дагы беришиңиз керек. Бере бересиз дагы. Бул азыр эмес, ояктарда дагы бере бересиз. Кымбаттуу бүгүнкү тойдун күбөлөрү, тууган уруктар, акелерим, үкөлөрүм, барыңыздар тойго куш келипсиздер. Аке, небере тоюңуз кут болсун, өмүр заны узак болсун, ден соолугу сак болсун. Алла Таалам ушу небереңизди кыргыздын эң алдыңкы чыган жигиттеринин бири болсун, ымандуу, мейирмандуу болсун ата энеге. Өзүңүз биздин пешенебизге бар болуң, карадан чапан кийип жүрүң, дайыма карылыкторун сөрүп жүрүң. Кызыңыздын, уулуңуздун тойлорунда, биздин тойлорубуздун төрлөрүндө көркү болуп отура бериң, аке. Сизге ден соолук сураймын, өмүр сураймын. Жеңем экөөңүздөр кошо карып, кошо арып, небере, чебере, дүбөрөлөрдүн тоюн көрүңүздөр. Сиз бар, биздин бактыбыз бар. Дайыма бар болуңуздар. Баардыгыңыздарга мен тилеймин. Ушул үйдө боло берсин жакшылык, ар бир үйдө болсун каткырык. Мен тилеймин баарыңыздарга жакшылык. Эндиги жылы ушул кездерде дагы тойлордо жолугушайык. Ушинтип, Нурлан, сага да өмүрүңө ден соолук берсин, тилеген тилегиңе жет. Сен да эндиги жылы ушул малдарда сенден уулбу Алла Таалам берген перзентине бешик тойлоруна келейик. Рахмат, үкө, ушунчалык барекесиң ушу Көк-Сиректин элинде ушул даражага жеткизип, ушуларды жүзөгө чыгарып жүргөнүңө мен өтө кубанычта боломун, сыймыктанамын. Менин үкөм деп сыймыктанам да, чын эле сыймыктанам. Өмүрүң узак болсун, айланайын, дайыма ушинтип тойлордун үстүндө жүрө бер. Омин, Аллаху акбар. Бисмиллахиррахманиррахим. Алла Таала той тобуларын, той казынагын, жаштар бактыдуу болгон, байгерлердин өмүрү салалар барака берип, ушулардын жакшылыгын көрүп, жеңем экөөбүз дайым небере чебелердин тоюнда баш болуп турушту Алла насип кылсын. Тоюңуз тойго, тоюңуз казына. Узак өмүр берсин сизге. Ассаламу алейкум. Урматтуу жамаат, эмне дейбиз, шайыр достун тоюна келиңиздер, эртең улак чабылат. Биз кызматта, сиздерди күтөбүз. Ушу тойду жакшы, ийгиликтүү, тынч өткөрүп алайык. Келиңиздер. Эртең улак чабылат. Ассаламу алейкум, меймандар. Мына бүгүн кудай кааласа согум сойдун баштадык. Эртең кудай кааласа ушул жерге келе бериңиздер. Келип ойноп, ага ак батаңыздарды берип, стадион мына жерде, тамак аш кудай кааласа куду ушул жерде болот. Жеп, ак батаны берип ойноп кете бериңиздер. Сиздерге деле чоң рахмат. Шайыр палбан, бул тойду кылыш үчүн канча жыл мээнет кылдыңыз? Кудай кааласа көп эле кылдым. Балалыгыман бери ниет кыламын. Ушу балдарыма ниет той берип, кудай кааласа элден бата берейин дегенде ниетте, кудай кааласа мына жүрүм, бүгүн кудай кааласа баштап калдык. Энди бул көпчүлүк менен той. Бүт өзүм кыла албайм. Ушу эл келип ак батасын берип турса эле ошо той, кудай кааласа, иншалла. Сизге деле рахмат. Ушунчалык тартып берип. Экен да. Рахмат. Бүгүнгү кудай кааласа мына буйрук, Алланын буйругу бүгүн экен. Келип көңүл ачып кете бересиздер. Бүгүнкү согум сойду, эртеңки той кудай кааласа тынч аман. Ие, айтканыңыздар келсин, кудай кааласа мына. Келип, мен ушу атаган пайгаларымды алып келип кете бересиздер. Мынакей, тойго кошум келди. Бир тай, бир серке. Тагалардын атынан. Жетелей бергиле, жетелей бер. Ичкериге жетелей бер. Машалла, мынакей. Достор, тойду баштадык. Мына бүгүн кудай буйруса Шайыр палбандын согум сойдусу, 27 декабрь 2025 жыл, Көк-Серек айылыбызда. Эртең кудай буйруса уулу Байдөөлөттүн сүннөт жана аламан улагы. Мынакей, кудалар келип атат. Той ушундай да кызык болот экен, Эржан, карасаң. А, Кубан аке, азаматсыз, чарчабай атасызбы? Алейкум ассалам. Түзүксүз, аке, түзүксүз. А, мынакей, мынакей. Мынакей. Шайыр палбандын кайын журту. Өтө катуу даярдык менен келишип атат. Себет, себет, ойбой. Сен дагы тескериден баштадың. Кандай, Жуман аке? Келип калдыңыздарбы? Чарчабай. Келип калдыңыздарбы? Кудайга шүгүр. Алып келе бергиле. Алып кел шарпаны. Бүгүнкү согум сойдуга биздин айылыбыздын жигиттери, Шайыр Балбандын инилери, күйөө балдары, достору, иши кыза ушу сайыбыздын балдары кызматта. Эртең дагы, Кудай буюрса, ушул жерде кызматта болобуз. Аламан убакытты аман эсен, сак саламат, тынч өткөрүп алсак, жеңиш биздики болот. Алеке, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз? Кудайга шүгүр. Ден соолук жакшыбы? Шүгүр, шүгүр. Даярданып турсуздар, чарчабадыңызбы? Катар тойду баштап. А, машалла. Ниет кылган экен шайыр. Ниетине жеткен, Аллах таала шүгүр, миң шүгүр. Ушу балдар ушу келечекте ушу кыргыздын керегине жараган, дүйнө тааныган балдардан болуп чоңое берсин. Амин, амин. Баарыбызды жакшылыктарга, тойлорго буйрусун тапкандарыбыз. Рахмат баарыңарга. Рахмат. Кудай буюрса, бүгүн согум сойду. Кудай кааласа, бүгүн согум сойду, эртең той. А, конокторду бөлүп алабыз. Конокторду бөлүп алабыз буюрса. Эртең анан аламан улакты баштайбыз. Эртең А. аламан улак, Кудай буюрса. Баары жакшы ойноп, Кетишин каалайбыз эми. Эртерээк эле чыгарабыз, а, насип. Кудай кааласа, эми аксакалдар өздөрү айтып, эртерээк чыгарышка аракет кылат, Кудай кааласа. Жакшы, аке. Чарчабаң, аке, кызматта. Рахмат, рахмат. Ооматыңыздарды берсин. Мынакей, достор. Берип атасың, тойлоруң жакшы өтсүн, тынч өтсүн, тынч өтсүн, улактар жакшы чабылсын, элибиз тынч болсун биринчи. Эл тынч болсо, баардыгы болот жакшы. Молодец, ушинтип той берип, баардык балдарга ушинтип тойго жеткизсин, э. Рахмат сизге. Ар бир той болсун. Эжем менен бактылуу болуң. Айтканың келсин, айтканың Талашкан келсин. сый болсун. Айтканың келсин. Анан онуларды билбейм, мен барганда дайым тарсакан ачык болсун, анан билбейм анан. Онуларга кандай. Кепканын түнү жетпей атырмын да. Э, ушунча күндөн бери ачык болуп жүргөн эми, дагы эле ачык да, баары жабылып калышыптыр акыры. Таможня жок да жерде акыры. Онуларга жанагы. Э, буларга таможня коебуз эми. Айта көбүнө. Майли, майли. Тамаша, майли. Тамаша. Тойго жетсе бердин баардыгыбыз. Тынч болой, кызан аман өтө берсин улактар. Мынакей, достор, бүгүнкү согум сойду эртеңки аламан улакка атайын ушул жерди кампа кылып даярдашыптыр. Эржан иним кызматта. Бул жерде Көксеректеги эң бир ичинде кири жок, ачык, баарын бардай айткан бала ушу болот. Эржан, ассаламу алейкум. Даярданып туруң. Кудай кааласа. Кызматты кылып атасың. Колдон келишинче алып. Азаматсың. Печкаларды куруп койгонсуңбу? Кезинде курдук. Бетте чучук кылып беттерди майдалап. Азаматсың, көмөй кана. Эртең келген, тойго келген адамдарга колдон келишинче жакшы кызмат кылып. Сен түзүк боласың, азаматсың. Кана, бисмилля, кампаңарды көрөлүчү. Охо, бул жерлер зор го, а? Печканы жагып алып эле уктай бере турган жер экен, а? Кел бияка мына. А, машалла. Мынакей, чучуктарды пышып, чучуктарды пышырып даяр кылып турат устукандарды азаматтар. Меди укам, кандай, ден соолугуң жакшыбы? Түзсүңбү? Кошунаныкында кызматтасың. Азаматсың. Келе бересиздер, кудай кааласа. Сен да ушундай тойго жеткизсин, укам, а? Айтканыңыз. Азаматсың, азаматсың. Эң главный бөкөл ушу Эржан укам экен да. Мен. Азаматсың. Кудай кааласа. Түзүксүң. Сен да ушундай тойго жеткизсин. Айтканыңыз. Аркандан тойго жетсин. Элдин кызматына жарашып жүрө бергиле, балдар. Ай, ушу сайдын Элдин батасына даңар жакшы өз өзүңөр, өнөзүңөр. Ушу сайда той болсо, баардыгыбыз тик турушубуз керек да. Бул биздин абийирибиз да. Эки жактан келген адамдарды кел кел деп меймандарды. Ушул биздин абийирибиз болот. Көсөрөктүн абийири. Ие, рахмат, рахмат, туугандар, азаматсыңар. Мына биздин балбандар келе баштады, мынакей. Аша үкөм менен Али палбан экөө тең тор атта. Э, машалла, палбандар келип аткан турбайбы, палбандар. Азамат, азамат. Байлагыла аттарды. Аттарды байлагыла. Кел. Жолар бүтүп, алыстан тойго келгиле, шарпылдаган суулардан кечип өткүлө, кунандарды чабышып, жорголорду салышып, мелбиреген талаада байгелерди талашып. Тойго, тойго келгиле, тойго келгиле, оюн зоокко кошулуп ойноп кеткиле, көңүл ачып ар дайым бирге жүрөлү, мейман болуп тынчтыкта. Алып келгиле, келе. Тойго, тойго келгиле, тойго келгиле, оюн зоокко кошулуп ойноп кеткиле. Көңүл ачып, ар дайым бирге жүрөлү, мейман болуп тынчтыкта өмүр сүрөлү, мейман болуп тынчтыкта өмүр сүрөлү, мейман болуп тынчтыкта өмүр сүрөлү. Бийлегиле, жаштар ай, бийлегиле, шарпар деп шаттанып жыргагыла. Бириңен бириң калышпай бийлегиле, талыкпай айланада бүт барың кошулгула тартынбай. Тойго, тойго келгиле, тойго келгиле, оюн зоокко кошулуп Мынакей, биз кичинелигибизде ушинтип тайчу элек. Атабыздын чоң калашын моз кылып, суу кылып кезек калаш менен башка болчу эле. Мынакей, жаштар. Өмүр сүрөлү, мейман болуп тынчтыкта өмүр сүрөлү. Мынакей, достор, эртеңки Шайырбектин уулдарынын тоюна чабуулчу аламан улакка чабуулчу торпок ушул болот. Мынакей, достор, 65ти молжолдоп атабыз. Алымбек, мынакей, достор, эртең, кудай буюрса, ушул торпокту чабылат. Азыр союп даярдайбыз, жигиттер даярдап атат, Азамат. Келе бересиздер. Келе бересиздер. Бир 65 килограмм чыгат, кудай кааласа. Ушундай жеңил эле. Жеңил экен, жакшы, эттүү ама экен. Эттүү. Жакшы, тоюңар жакшы өтсүн, өкөлөрүм, азаматсыңар. Баштагыла эми тезирээк, кичине кабырга сындырды кылайлы. Болду, болду. Чай барбы? Ала бересиздер. Сүйлөп коюңбу да. Сүйлөң. О, Бияка бир. Түшүп каласыз. Отура бериң, эже, сиз да. Отуруңуз. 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 Өзүлөрүнүн тапкан Аллах берекесин берсин. Ушу ата-бабанын балдары, ата берген тойлору бала чакалары менен аман болсун, ден соолуктары чың болсун. Бөлөмүн дагы ойлогон максаттарына жетсин. Кудай кааласа, ушу бөлөлөрүбүздүн дагы 100 жылдыгын үзүңү. Алла таала ушуларга жеткизсин, баардыгыбыздын башы төмөн чыкпасын. Дайыма оюн күлкү Аллах насип этсин. Рахмат. Ишесем болдум бөлөмү көпсүңөр. Аман болгула, бар болгула, бай болгула. Жакканыңар той болгула. Жолар бүтүп алыстан тойго келгиле, шарпылдаган суулардан кечип өткүлө. Кунандарды чабышып, жорголорду салышып, мелбиреген талаада байгелерди талашып. Тойго, тойго келгиле, тойго келгиле, оюн зоокко кошулуп ойноп кеткиле. Көңүл ачып, ар дайым бирге жүрөлү, мейман болуп тынчтыкта өмүр сүрөлү, мейман болуп тынчтыкта. Колдо, колдо. Кеп калдыңыздарбы? Кандай, чарчабадыңыздарбы, туугандар? Жакшы, жакшы. Малго жайдаган жакшы жайып көчүп кетет э жолун. Ушу мынау бала, ушу Туркмат акамдын той берип аткан баласы ушул бала. Анан Кетип койбойсуздар, бүгүн конок кылып, эртең кудай кааласа. Болду, мен азыр келип айттым мен. Айтсызбы? Азыр биз мындай болду, бала. Оу. Биз сурандык. Эртең бир мааракебиз бар. Биз бүгүн кайтпасак, шартыбыз келишпейт. Болупту да, конокко барып, анан жанагы анан кайтасыздар эртең. Кудай кааласа. Болду, сүйлөшүп. Капа болбойсуңбу? Капа болбойсуңбу? Келип турсуздар. Мен жүрөкүдөн мындай болуп атыр. Ооруп элем, ооруларым кетип калыптыр. Оорубаң, оорубаң, оорубаң. Мамбет аке. Келин ошону темеле коюң. Алыңыздар. Жок, ал. Кереги жок. Бара. Болду, сиздики. Буяка бериң. Араз аканыкин бөлөк бересиз. Буяка бериң. Барбы, калпак болдубу? Болду. Эртең келесиң. Араз аканын калпагы калды. Эртең. Эртең да келсең. Бел болду. Болду, болду. Акама азыраак жөнөттүм. Болду, болду. Ошол жерден бересиз. Болду, эшиктен бересиз. Келе коеюнбу? Түмөлө кой. Келе бериң эртең. Кел, батаңыз. Рахмат, куш келипсиздер. Куш келипсиздер. Куш келипсиздер. Шайыр палбанын кайын журтуна сарпай беришип атат. Кийгизип коюң, кийгизип коюң. Эшикти ачып коюң, шайыр. Эшикти ачып коюң. Мынакей, мынуну салып. Рахмат, чоң рахмат. Кана деме? Ну, алыстагы меймандарга келбей калды. Айнур эже менен адашсам берип коюң, атап койгонбуз. Сен алдыңбы? Байлап коюң. Она жакта иши бар го, беш калган. Муну ушу Гүлайшага менин атыман салып койгула. О, чоң жондогу. Өзүм келген. Ичкериде кийинип жүрүш керек. Токтоп туруң, коё туруң. Доллардан көрсөтүп койбойбу? Көрсөттүм. Көрдүңбү? Болду. Ким берет ага, болду? Албайм, кой. Жок, алың. Кой, болот. Алың, алың. Кой, болду. Алың энди. Кой, алып болчу. Кой. Алың, алың. Кой, кой десе болбойт. Аспаса көп деп алып алың. Отура бериңиз сиз тияк. Биякта. Патагы берген дейсиз. Патагым. Омин. Куда тынчтыгы болсун. Экинчи ушу небере, чебере, кудаларыбыз, баардыгыбыз бир атадан, бир энедей болуп жүрө берелик. Анда неберелериңе билимдүү, акылдуу, эстүү балдар болсун. Эл башкара турган, журт башкара турган баардыгыбыздын тилегибиз бир жерден чыга берсин. Аман бололук, бар бололук, бай бололук. Элди айткан ушундай кудаларга бизди да Кудай кошсун деген элдерден угайлык. Биринчиден, куш келипсиздер, туугандар, кудалар. Кудай кошкон кудабыз баардыгыбыз. Аман болоюк, тынч болоюк, неберелерибиздин тойлорун көбүн көрөйүк. Той башы Шайыр палбанга кайны журтум мынакей сарпай кийгизип атат. Той ушул баланын урматына болуп атат. Байдөлөт, мына. Байдөлөт, бери. Атаң жанына тур. Чечип бер. Бери, мына жака. Стол жок беле, стол ошо стол барбы? Столду алып келип бергиле. Отур. Главный туругу той болот. Э, битте күйөө жолдош алып. Эки ата. Макан бол, макан бол. Макан бол. Эржан, карап кой. Белге, белге дейм. Эржанга белги кармап. Айжамал жеңе, Айжамал жеңем, чыгып коюңчу. Мына жеңем биякта. Чоң кыз, чоң кыз кана? Жерге келе. Чоң кыз, эй, чоң кыз. Балдардыкы бүт баары, балдардыкы. Кайныларыныкы. Энеме берип коюң, тарата, энеме берип, кайныларыныкы. Бияка толы, тоспой атырмы? Жакын тур. Жесен жакшылап тартып эртең жок. А, көрсөттүк. Кайным ачылып кетти. Азыр алып келген. Кичине кыз. Чечейин ба? Чеч, чеч, жемпирден чеч, жемпирди. Назыма жолсак коелу. Биз септер кана экен. Ет мақтым. Бери кара, эй, бери кара да кийитти карай берме. Жок, бизге көрүнбөй калбады да мыналар. Yok, şarttan görünmemesi. Bir köpter bulayın dedi mi? Sakaladan. Сен бердиңби? Сен бере бер. Бере бер, бере бер. Булар бере берсе, биз акырында беребиз, окшойт демек. Бере бергиле. Өзүңөр келгениңер. Кайда жериңиздин берген? Жок, токтоп турабыз. Тоюңар кутту болсун, өмүр жаныңар менен. А, бар. Карма. Шеткени карма, шеткени карма. Май, карма. Ана. Мен жактыкча карайт экен ума. Небере той кутту болсун. Аман болуң. Болду, чатагы жок мынакей. Небере той кутту болсун. Жолуңуз алынып кетип учпайсыз. Жеңем байлаганын көрөйүн деди. Ушудан корком да, башкасынан коркпосом. Көрдүңбү? Бирактан сыгыңдап, анан барбы, дырып чыгара бербей. Барбы, төгүп алды. Рахмат, рахмат. Рахмат. Чечип кала берин наргын. Чечип кала берин наргысын, үстүндөгүнү. Жака алдыга чече берин. 25пи? Эмне, ошо кийгенде. Чечип алып, чечип кие. Рахмат, рахмат. Тойлордо кайтарайын. Э? Кийитке болобу? Көшө коюп коёр. Аман болгула. Барайык. Аман болгула. Кой, келе бер. Ширин болсун. Очакка жаккан, очактагы. Ошолор кызмат. Ол барынча, ой! Жестен көтөрүп. О, жесте. Ой, якалып. Жестер ачылып кетти. Э, мурун эле красавчик элек да. Ошо да, ошо башы. Кыздар карай турган болуп красавчик болуп кетти. Этият болгула. Ошо да. Бойдок кыздар жок экен да, карайт бирок. Ошого тоодо кылып аттым да, тоодо. Ошо да. Ылдыйда калганда таппай калмак экенбиз. Кадрды карап, келе кой эле. Так, следующий. Кий, кийип алайын. Качан кайтат экен? Неге? Жака таштап кое берейин, Ана. Кийесиң, кызым? Кийгизейинби? Шапкасы. Тагам экен, тагам. Рахмат. Төртөөгө баары патша кылат экен. Болду, рахмат. Жак балдар. Рахмат. Албек туруңбу? Колуман чыгып кетип атыр. Аякта жок. Мына Кудай кошкон кудакебиз келип отурдуңар. Куш келипсиңер. Келген меймандар, өзүнүн айылдагы кыз кыркындар. Баардыгыңарды тойлорго насип кылсын, силердин тоюңарга да биз катышайлык. Мындай тойлордун көбүн көрөлүк. Баардыгы эл журтубуз менен, тууган уругубуз менен, кудаларыбыз менен, Кудай кошкон кудалар менен аман болойлук, тынч болойлук. Тойлоп жүрө бергиле. Той той кылансын, той казына кылансын. Баардыгыңардын тоюңарды биз бирге көрөлүк, бирге турайлык. Сиз өзүңүз сенге барбасын. Дайым жакшы тойлорду үстүндө жүрө берейик. Болду. Сарпай кут болсун. Рахмат, рахмат. Акжан ишиңиз зор, айдай бериң. Бир портер кийимди көтөрүп каяка жөнөдүз? Конокобу? Коноко. Мынакей. Байген зор иске тийиптир. Мурда толо эле аяктап кетти. Сиз үйгө чыгасызбы? Ошо бөлүнүңүздөр да, чадан батасыздар. Бар чоңурагын алып кет, э? Азыр жеткизем азыр. Сага жеткизем. Ылдыйраак да байлай. Жана ояк да бел байлашка. Шайырга шерик болуп. Ha. Базы жерде туруп алып бири бириңе сыгасың. Байла, она. Байла. Азыр байлайбыз. Байлайбыз. Тагылардыкын кетирип ташайбыз эми басып. Жендерге байлайбыз. Илечке байла бажасына. Туруп тур, туруп тур, туруп тур. Тур, тур, тур. Байла. Байлай. Мына дурус. Иличкеби? Жеңге, а? Мына жактан ham албадың Байлай. Сен өксүп болуп калдың. Жанабадың. Эмне болсо Байлай. Өксүп болуп калдың. Өзү эле байлайт. Шайырдын тою жакшылыктар эле болду. Байла. Айнер өмүрү узун болсун да, көп жашасын. Байлайм деп кое бер, байла дегенде. Бүгүн Шайыр тагам той кылып атыптыр. Ушу той той кылана берсин. Дайым ушу той балдары өмүр жаны узун боло берсин. Бүгүн мынакей согум сойду болду. Бүгүн согум сойду. Эртең, Кудай Конокко кааласа. бөлдүк элди. Ия, Эртең, Кудай буюрса, аламан улак, а? Эртең аламан улакка келе бересиздер, туугандар. Кардын үстүндө бир жыргай кетесиз, а? Кардын үстүндө чабабыз, Кудай кааласа. Аттар даярбы? Даяр, бүт аттар даяр. Азаматсыз, аке. Сиздин да ооматыңызды берсин, аке. Баарыбызга ушундай той бериш насип кылсын, аке. Насип кылсын баарыбызга той беришти. Рахмат. Рахмат, рахмат. Рахмат сага. Дайым ушу кыз жүрөктү мактап эле жүрө бер, эч жакын сен ушу. Рахмат сага да, рахмат. Өмүрүң узак бол, бала чакаң ар жагын көр. Бай бол, бар бол. Айтканыңыз келсин. Отур, чай ичебиз. Той ээси Шайыр Полбонго карындаштары сарпай берек кылып атат мынакей. Азыр ушу кичинемелерибизди ичип. Көп жашагын. Рахмат. Айтыңыздар энди, биз жакшы дуа бериңиздер энди. О, шайырга кийит кийгизди. Кыздарга пата бериң. Кыздардын баары кыздарга пата бериң, кыздар. Буларга мен чын жүрөктөн айтайын, куш келипсиңер биринчиден. Аман болгула, мындай тойлорду көбүн көргүлө, баардыгыңар бир туугандай болуп жүргүлө. Тоюңар той кылалы силердики да, элге аш бергиле, нан бергиле, элдин көркү болуп жүрө бергиле. Эч качан силерди мен унутпаймын, силер мени унутпагыла. Баардыгыбыз бир атанын баласындай болуп жүрө берели. Дайым тойлорду жолугуша берейик, аман болгула, жүзгө киргиле баардыгыңар. Жүзгө кирип, ушу неберелер, чеберелерди көрүң, эч тойдон кем болбойлук баардыгыбыз. Балдарыбыз, кыздарыбыз бактылуу болсун, сиңдилерим, үкөлөрүм аман болгула. Биздин бактыбыз акем менен жеңем аман болсун. Төрүбүздүн көркү болсун. Тойдон эч өксүк болбоюк. Биринчи ден соолук берсин. Дайыма ушул ак дасторкондун үстүндө, тойлордун үстүндө жүрө берейик. Рахмат, рахмат. Төрүнүн көркү болуп жүрө бериңиздер, кыздар. Куш келипсиздер, ыйлабаңыздар. Рахмат. Мен чыкпаган бери чакырып атпайбы келин. Айыл башчылардын башы болуп жүрө бериң ушинтип. Ачылып келген. Неберелериңиз тоюн мындакайын көң көң жүрө бериңер. 100 жылдык мааракелерди кылайлы. Жашар. Эргеге. Берген Кудайга жагыпсыз дейт, а Нурлан бере берген. Айла, ушуларды чоңойтуп. Шайырдын эле Энди көрөсүз. Чечинейин, а? Апам келип турса, мен чечинейин, а? Кайсы бири? Ангелка деди го, азыр Ангелка. Ама. Түшүмө. Элестеткен аркабызда да түшүмө кетти. Тескериден келсең койлор күйүп кетет. Чоң экен да. Бола берет, бола берет. Чоңоюм да ушул бойдон калып калат дейсизби, а? Эми чоңоюп. Эми мына семиребиз. Чечпестен. Ана көчөгө мояка кетип калыптыр. Үйүнө той берип. Бербей койдуңар. Эжемкини берди. Жөн эле койбой көргүн. Бирөө гүлүн эшикке кеткен. Ошолордуку. Эжеме баласына берип коеюн. Баласыныкы. Жок, Нарка эжемки сиздин балаңыздыкы дагы келет азыр. Аманга алып келди. Жок, о баланыкы эшикте деп. Кеңем жеңет. Кемпир шалдын кийитин кийип алыңыздар эми. Жаман көп кийинип турбайбызбы? Анча мынча кийбей алып магазинде кыз. Кийиттер көп, эриңиз көбөйт экен. Күнүгө рахмат. Жылкы менен кой боло берсин, биз кой. Жөн эле толтуруп кетсеңиздер эле болду эле, ушул жерде туруп. Көздөрүмөн жумулуп калды окшойт. Жана мына эки кызга берип коеюн. Кызга ал карап турчу. Алып кетти. Түшөттү ба? На, бери, бияка. 자, 자. Ушунуз менен кызык экен. Эне? Ал иче. Жакшы дуа бересиздер. Амин. Ушу балам, неберелерим илимдүү, акылдуу, элдин керегине жарай турган, акылман, эл башкара турган балдардан болуп чөбөрөлөрүм, неберелерим. Баардыгыңар келиптиңер. Силердин дагы бала чакаңар, неберелериңер, чөбөрөлөрүңөр билимдүү, акылдуу, эстүү, акылман, эл башкара турган, журт башкара турган балдардан болуп. Баардыгыңарга өмүр, Алла Таалам узун өмүр берсин, өмүрүңөргө өмүр кошулсун, тилегиңерге тилек кошулсун. Баардыгыңар эл үстүндө, журт үстүндө жүрө турган балдардан, кыздардан болуп жүрө бергиле. Тойлорго буйрулсун, той той тойлоп жүрө бергиле. Тууган урук менен бир атадан, бир энедей болуп, каерде болсо бири бириңе урмат, бири бириңе сыйлап жүргөн балдардан болуп чыга берсин. Аман болгула, балдарым, жакшылыкка барбагыла, жакшылык менен тапкан тойлорго той кыла бергиле, тойлорго катыша бергиле. Ассаламу алейкум, урматтуу жамаат. Мына шайырдын тоюна келдик. Ушунун балдары, кудай кааласа, өмүрү узак, ырыскысы балант болсун. Ойлогон оюна жетип, тилеген максаттарына жетип, Кыргызстандын желегин желбиреткен эң бактылуу жаштардан болуп чоңое берсин. Амин. Ушулардын бактына Түрдүматтын өмүрү узак болуп жүрө берсин, чоң ата, чоң жүбөрөлөрдү көргүн. Дайым ойноп күлүп, пешенеңен, жүзүңөн күлкү кетпесин. Өмүрүң узак, бактылуу болуп жашагын. Нурланым, сага тынчтык каалайм. Өмүрүң узак болсун, келин менен дүйнөнүн ушу өмүрүңдүн акырына чейин кармашкан колуңар үзүлбөсүн. Дайым бактылуу бол, ука. Бактылуу болгула. Рахмат. Аксакал, сиз дагы сүйлөп коюңуз эми. Анан айтып кетерим баардыгын. Ошол кошулабызса. Рахмат, мени тойго чакырып кызмат кылып атканыма силерге эң рахмат. Бир дуа кылың эми, дуа кылың. Амин. Аш бергенге баш бердин, узун өмүр жаш бердин. Ойлогон оюна, тилеген максатына жетип, очар бачалы болуп, ордолу шаар болсун, кетпес дөөлөт бердин, кең бейил бердин, узун өмүр жаш бердин, дагы үйүнө тола баш бердин. Дайым бактылуу болосуңуздар. Аллаху. Рахмат, Алла ыраазы болсун. Ошо намангандиктерге бир тапата. Куш келипсиз, мехман. Сүйлөп коелу. Кеп калсаңарбы кыйналбай. Сүйлөп коелу, гапырып коелу. Эми тойго бир жакшы сөзүңүздөн кошо кетиң эми. Бала чакасынын орзу хавасini ko'rib, yaxshi, zo'r böyle yuraversinlar, omadlarini Xudo bersin. Nima niyat qilmasa, niyatlariga yetsinlar. Амин. Амин. Айткан дубаларды Алла Таалам өзү кабыл кылган. Аллаху акбар. Rahmat, sog' bo'ling. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi anzilni munzilan mubarakan anta hayrul munzilin. Bu qilayotgan to'ylarni shariatga muvofiq qilgin. O'sha nonlarga baraka bergin. Yoshlarga umr bergin. Ertaga tomoshalar ham chiroyli, yaxshi o'tishini o'zing nasib qilgin. O'zingdan so'raymiz. Allohu akbar. Rahmat. Келиң, келиң, келиң. Assalomu alaykum. Alaykum. Саламатсызбы? Сен аманбы? Жакшыбы? Сыңарбы? Сыңарбы? Амансыңарбы? Баардыгы жакшы. Небере, чеберелер. Аллага шүкүр. Жакшы баары. Жакшы болгула, тынч болгула, аман болгула. Силердин амандыгыңарды тилейбиз. Тилегиңиз кабыл болсун. Ден соолук жакшыбы? Келиңиздер, келиңиздер. Жакшы болуп калдыңызбы? Келиңиздер. Майли. Жакшы болуп. Gelin, gelin, gelin. Кандайсыз? Жакшы да. Кандайсың, азайын? Болду, болду, болду. Ассаламу алейкум. Кандай жерде жүрөсүздөр үйдө? Жок, үйгө жүрөсүздөр, үйгө. Ичкериге. Үйгө, үйгө. Şu жерде отурбайлыбы? Жок, үйгө. Салам кылбай калыптыр да сизге. Салам кылбай. Онан кетейин. Амин. Саалык, катыржамдык, тынчтык, амандык болсун. Эй, Кудайым, немеге жакшы ниет кылган болсоң, ошо ниеттериңе Кудайым амин десин. Ошо Мейман болуп тынчтыкта өмүр сүрөлү. Мейман болуп тынчтыкта өмүр сүрөлү. Мейман болуп тынчтыкта өмүр сүрөлү. Жашнай бийлегиле, шалпар деп шаттанып жыргагыла. Бириңен бириң калышпай, бийлегиле талыкпай, айланада бүт барың кошулгула тартынбай. Тойго, тойго келгиле, тойго келгиле, оюн зоокко кошулуп ойноп кеткиле. Көңүл ачып ар дайым бирге жүрөлү, мейман болуп тынчтыкта өмүр сүрөлү. Рахмат. Бүгүнгө Кудай кааласа, мына буйрук, Алланын буйругу бүгүн экен. Келип көңүл ачып кете бересиздер. Тойду, эртеңки той, Кудай кааласа. Ие, айтканыңыздар келсин, Кудай кааласа, мына. Келип, мен ушу атаган пайгаларымды алып келип кете бересиздер.